мүл салығын төлем өнөтү 1 сентябрда аяктай тургандыгын эсиңизге салабыз. Салыкчылар 30 августта кечки 9 чейин, ал эми эртең 31 августта кечки 6 чейин кызматта болушат. Айтмакчы, өз убагында төлөбөгөн жеке жактарга 1000 сом, юридикалык жактарга 5000 сомдук айыппул салынат. Мамлекеттик элдик банк, Айылбанк, Компаньон, М-банк, коммерциялык банктардын тиркемелери аркылуу менин салыгым деген жерден төлөй алышат. Мисалы, транспорт салыгын төлөөдө катталган адамдын 14 цифралык пин-кодун жана автоунанын номерин терсе, суммасы автоматтык түрдө чыгат. Себеби салык кызматы эсептеп тиркеме киргизип койгон, бул алыс аймактардагы жарандардын убактысын ошол эле учурда акчасында үнөмдөйт.